Salt sanatsın saktağan, akıl oyun alış yolda tahtağan, kılımdardan kılımdardı karıtkan, kırgızımdın saltı menen mahtanam. Жарыялаган 3 айлыктын алкагында мыйзамга ылайык мамлекеттик тилде иш кагаздарды жүргүзүү, улуттук урп-адат, каада салттарга байланыштуу көргөзмөлөрдү уюштуруу талаптары коюлган. Андыктан бул күнгө өткөрүлүп жаткан Зура Нурматова атындагы кыздар лицейинде улуттук спорттук оюндар дагы уюштурулган. Тилибизде, дилибизде илгертен боз үйдү, тилибизди кандай сактасак да улуттук оюндарды ошондой сакташыбыз керек. Улуттук оюндар ар бир мектептерде Республикасынын булуң бурчунда, айыл аймактарында, мектептерде улуттук оюндар сабагы киргизилет. Ал жерде агайлар ордо оюнун, аркан тартышты, көк бөрүнү жана башка оюндарды үйрөтүп, ошол жерде өтүшөт. Бүгүнкү майрамга биз ордо оюнун уюштурганбыз. Балдар бул жерде ордо оюнун ойноп жатышат. Аны менен катар кыргыздын каада салт, нарк насилин, үрп-адатын чагылдырып, кол өнөрчүлүккө дагы өзгөчө басым жасалган. Окуучулар арасында топташ, аркан тартма сыяктуу оюндар көрсөтүлүп, алардын ойнотулуу эрежелери, тартиптери айтылып жатты. Боз үйлөр тигилип, улуттук тамак аштар дагы көргөзмөгө жайылды. Бунун уюштуруу максатында биздеги кыргыздын накыл кептери, накыл сөздөрү жана улуттук буюмдары, оюндары ушулардын ар бирин биздин бүгүнкү муундар менен тааныштыруу, алардын жакшы маанилик, тарбиялык маңыздарын көрсөтүү болчу. Бүгүнкү күндө ушул кечеге дагы биздин окуучулар жалпы кызуу катышууда, жалпы даярдык жакшы буюрса, ушул жумалыкты бир жогорку деңгээлде өткөзөбүз деген үмүттөбүз. Жогорку уюшкандыкта белгиленип жаткан улуттун баалуулугу анын нарк насилинде деген адабий музыкалык кечеге окуучулардын ата-энелери жана жергиликтүү бийлик өкүлдөрү дагы катышышты. Аларга окуучулар тарабынан түрдүү программалар көрсөтүлдү. Буга чейин бир топ мектептерибизде муниципалдык деп коебуз, жеке мектептерде мамлекеттик тилди даңызоо боюнча беделин көтөрүү боюнча бир топ иш чаралар аткарып келип атат. Бүгүнкү күндө кыздар түрк лицейинде дагы ушундай майрамдык салтанаттуу кыргыз тил күнүнө арналган иш чара өтүүдө. Бул иш чарабыз 18 декабрга чейин уланат. Алдыңкы күндөрдө дагы мындай иш мерчимдер облус аймагында тынымсыз белгиленип, мамлекеттик тилдин кадыр баркын жогорулатуунун кадамдары 3 айлыктын алкагында жасалат. Нара Жапарова, Бурханбек Матов, Жалал Абад шаары.